Э, Аллах, сага сен жараткан макулукчагыңдын санынчалык, көзгө көрүнгөн дагы, көрүнбөгөн дагы, сен жараткан макулуктардын саны канча болгон болсо, мен ошончо сага мактоо айтам, а балким бул дагы аздык. Э, Аллахым, сен мактоого ылайыктуусуң, анткени сен Роббил Аламин, ааламдын жаратуучусуң. Сага акыйкатта мактоолордун бирөө дагы пайда бербейт, бирок, Аллахым, сен акыйкатта мактоого татыктуусуң. Э, Аллахым, сенин сүйүктүү пайгамбарың Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун, анын үй бүлөсүнө, анын сахабаларына жана анын үммөтүнө дайым Аллахтын өзүнүн кайыр жакшылыктарын түшүп турган болсун. Э, Алла, бил фулан, бил фулан, баландай уулу баландай менмин, мен сенден сурайм, тилегим ушундай, ушундай, бул дүйнөдө кыла турган амалдарымды сен каалагандай, сен ыраазы боло тургандай кылган мага мүмкүнчүлүк бер. Мен өмүрүмдү текке кетиртпе, анткени менин өмүрүм сенин алдыңда бир нече убакытка берген аманат. Э, Аллахым, бул дүйнөдө жаштыгымды текке кетирип тургандын катарына кошпогун, орто жаш болуп калсам, акылы жок мекен, бейпарасат кылбагын мени. Э, Аллахым, эгерде мен каарып кылган болсом, колумду жаштарга бата кылыштан мени алып койбогун, алкыгыма арам нерсе кирип, сакалыман арам нерсе чууруп турушунан сактагын. Э, Аллахым, мени татыктуу үммөттөн, татыктуу кул болуштан насип эткен, татыктуу үммөт болушка, татыктуу үммөт, пайгамбардын аркасынан ээрчүүчүлөрдөн кылгын, татыктуу ата, татыктуу бир тууган, татыктуу күйөө болушка мага мүмкүнчүлүк бер, Аллахым. Э, Аллахым, бул дүйнөнүн акырыда сенин алдыңда оозунан келме чыгуучулардан катарына кошкун, менин дүйнөм садака катары чыгып кете тургандар кылгын, менин акылым бул дүйнөдө адамдарга пайда келтире турган кылгын. Э, Аллахым, бул дүйнөдө сен мага оору берген болсоң, ошол нерсе эгер менин тагдырыма жазылган болсо, анда акыйкат күнөөмдү кечирип туруп алгын. Эгерде бул неме сыноо болгон болсо, мага шифа бергенде, ошол шифанын аркасынан мени хидаяттан, туура жолдон айырып салбагын. Аллахым, сен улуусуң жана сулуусуң. Аллахым, мен сенин алдыңа кайтып барам, акыйкатта сенин алдыңа кайтып барганда, сен мени өзүң ыраазы болгон пайгамбарлар, шейиттер, салихтардын арасына кошкун, абалке сен жаман көргөн адашкан кафырлардын арасына кошуп, мени түбөлүктүү тозокко салып салбагын. Кайрыларым сен, суранарым сен, сенден башка суранарым жок, сенден башка суранарым жок, сенден башкадан сурана да албайм, Аллахым, анткени башка бирөө дагы менин муктаждыгымды чечип бере албайт. Аллахым, сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын даражасын бул дүйнөдө жана акыретте бийик кылгын жана ошол пайгамбардын жанында кыяматта сенин бейишиң болгон Кавсар бейишиң, Фирдаус бейишиңде Кавсар көлүнүн этегине тургуз. Аллахым, бул дүйнөдө мени бейпайда өткөздүрбө, мени өзүнө да, өзгөгө да пайдасы жоктордон кылбагын. Мен акыркы демиме чейин башкага, мамлекетиме, эл журтума пайдасы тие тургандан кылгын. Кара курсанын аркасынан чуркаган көрө албас, ач көз, акылы жок кемпайлардан кылбагын. Аллахым, менин балдарымды сага ибадат кыла турган кулдардан кылып чоңойто көр. Менин кыяматка чейин урпагымды өзүңдүн жакшы жолуңа кабыл кылгын. Эгерде бирөө мага душманчылык кылган болсо, мен аны кечиргин, Аллахым, анын жүрөгүнө мага болгон мухаббат сал. Эгерде мен бирөөгө жүрөгүмдө кемчилигим менен, өзүмдүн кемчилигим бирөөнү жаман көрүп калган болсом, э, Аллахым, менин жүрөгүмдө ошол кек сактоону алып сал, анткени мен пендеңмин, эртеңки күндө мен адашып кетишим бар.